Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунда Кыргыз мамлекеттик юридикалык университетинин студенттери менен жолугушуу болду. Жолугушууга Жогорку Соттун төрайымынын орун басары Нургүл Асанова жана жарандык иштер боюнча соттук коллегиясынын судьясы Нургүл Сатыбалдиева катышты. Жолугушуу эрте нике куруунун көйгөйлөрү, балдар менен аялдардын укуктары, алименттер деген темада өттү. Жогорку Соттун төрайымынын орун басары Нургүл Асанова студенттерге республика боюнча үй бүлөлүк маселелерге байланыштуу сотто каралган талаш тартыштар тууралуу жалпылап айтып берди. Жарандык иштер боюнча соттук коллегиясынын судьясы Нургүл Сатыбалдиева эрте турмуш куруу, аялдар менен балдардын укуктары, алимент маселелерине кеңири токтолуп, аларды мыйзам чегинде чечүү жолдору жана жарандардын укуктары менен милдеттери тууралуу маалымат берип, студенттердин суроолоруна жооп берди. Бул иш чара жаштарга бийликтин бир бутагы болгон сот тутумунун ишмердүүлүгү тууралуу маалымат берип, студенттердин укуктук билимин жогорулатуу менен жарандардын турмуш куруудагы жана ажырашуудагы жоопкерчиликтерине байланышкан маселелерди талкуулоо максатында уюштурулду.